Достор, баарыңыздарга ассалам алейкум! Бул самый топовый видеоролик деп эсептеймин. Достор, видеороликти аягына чейин көрүңүздөр. Бүгүн, достор, сиздерге Телеграм бот, сигнал берүүчү жасалма интеллект ботту көрсөтөм, кандай бот иштейт экендигин и результатын биз сиздер менен азыр байкасак болот. Достор, видеороликтин башталышында, достор, лайктан басыңыздар и давайте баштай берели, убакытты үзбөй. Так, биз сиздер менен Телеграмга киребиз и мынакей, достор, вершина, бул вершина сигналов да. Бул жакта биз нейросетьтен сигналдарды алабыз, валютный паралардан да. Мынакей, мисалы, вершинатор да, мынакей, кеттик, перейти торговле. Бул жактан биз валютный параларды тандайбыз и байкашыбыз боюнча, достор, бул жерде OTC жок, биз бул жерде биржевый котировкалардан торговля кылабыз. Достор, мисалы, евро доллар, мынакей, евро долларды тандайбыз, 92% экен. И давайте анализ алайлы. Так, мынакей, 1 мүнөттүктүк алсак болот, 2 мүнөткө, 3 мүнөткө, 4 мүнөткө, 15 мүнөткө чейин время экспирацияны алсак болот да. Давайте мына 1 мүнөттү тандайбыз и сделкабызды 1 мүнөттөн ачабыз. Достор, күтөбүз, обработка, анализ кылып атат нейросеть и туура направленияны азыр көрсөтөт. Мынакей, нейтрально дейт да. Все, рынок нейтральный болуп калды. Биз сиздер менен дагы бир жолу получить сигнал алабыз. Евро доллар, 1 мүнөттү тандайбыз и дагы бир жолудан анализ кылабыз. Достор, нейтрально болгондо график бир орунда турган болуп калат да. Вот видите, пока сигнал жок евро долларда. Получить новый кылабыз. Давайте мынакей GBP USDны карап көрөйлү. Бул жакта бизде Pocket Optionго киребиз и GBP USD деп жазабыз да. GBP USD, мынакей, 91% экен. Давайте ушул жерден сигнал алайлы да. Мынакей, 1 мүнөттө тандайбыз и сигналды күтөбүз. Достор, обработка болуп атат, анализ жүрүп атат и азыр бизге сигнал берет. Вниз дейт 1 мүнөткө. Все, кеттик 1 мүнөткө. Давайте төрт опцион ачам 1 мүнөткө продажага. Достор, так, 1 мүнөттүк таймфреймде бизде бул жерде в целом график сниженияга кетип атыптыр да. Мынакей, биздин уровень поддержкабыз пробой болуптур эле бул жерде и график да, вполне себе график астыга кетиши мүмкүн да. Ошондуктан биздин сигналыбыз бул боттон бизде продажага болуп чыкты да. Мынакей, давайте күтөйлү 33 секунд. Так, 30 секунд, пока что график ордунда турат. И давайте, мынакей, эми кетти график астыга да. Так, в общем, достор, Телеграм бот бесплатный, Телеграм бот пока что бесплатный, бекер алсаңыздар болот. Ссылка боттукун биздин Телеграм каналыбызда алсаңыздар болот. Достор, мынакей, Телеграм каналыбыз бул жакта, ушул Телеграм каналда мен жүктөймүн. Достор, каждый день бизде еще и прямой эфирде и VIP чатыбыз дагы бар. Достор, VIP чатта дагы торговля кылсаңыздар болот, эки маал болот: күндүзү саат 3тө жана кечинде саат 9да. Все, мынакей, сделкабыз плюска жабылды, отлично. И давайте кийинки сигналга өтөлү. Достор, кайра эле биз ботко киребиз и получить новый сигналды басып туруп, давайте, мисалы, ушул эле котировкадан сигнал алайлы да. Мынакей, 1 мүнөткө ачайлы, обработка болуп атат, күтөбүз и дагы бир жолу вниз экен. 1 мүнөткө төрт опцион менен, төрт сделка менен 1 мүнөткө продажага ача беремен. Достор, мынакей, көрдүңүздөрбү, бул жакта мынакей, TradingView деген платформа болот өзү, негизи обширный графикти көрсөтөт. Бул жакта мынакей, 1 мүнөттүк таймфреймде и бул жерде анализ кылып берет. Достор, то есть нейросеть сиздердин ордуңуздарга анализ кылат, сүрөт тартат, график данный момент каяка жылып жатканын сүрөткө тартат дагы, обработка кылат дагы и вероятность 70-80%дан өйдө вероятность бул жака кетет деп сигнал берет. Достор, вот, и ошол сигналдар менен сиздер күндө бош убактыңыздарда үч, төрт, беш сделка ачып, өзүңүздөр прибыль кылсаңыздар болот, достор да, зарабатывать этип. И, конечно же, бул айткандай деле Телеграм бот пока что бесплатный. Достор, так, 5 секунд, үч, и экинчи сделкабыз дагы плюска жабылды. Достор, отлично. Давайте кийинки сумма сделкабызды чоңураак суммага ачайлы. Мынакей, мисалы, 100 долларга дейли да, или давайте 300 доллар дейли. 300 долларга бир сделка менен сделка ачабыз да. Мынакей, получить новый сигналды басабыз и давайте кийинки валютный парага өтөлү. Мисалы, евро японская иена, евро японская иена, 1 мүнөткө. Все, анализ кетти. Пока что биз бул жакта евро японская иенаны табабыз. Мынакей, евро японская иена. Все, и биздин ботубуз вверх деп атат да, 1 мүнөткө сатып алат экенбиз. Все, бир сделка менен биз сатып алабыз, достор, 1 мүнөткө да. Вот, айткандай деле, достор, биржевой котировка болушу керек да. Биз вне биржевой эмес, а именно биржевой котировкалар менен торговля кылышыбыз керекпиз болот, достор. Анткени биржевой котировка, өздөрү билесиздер, понедельниктен пятницага чейин иштейт. Суббота, воскресенье выходной болот да. Бул котировкалар реальный котировкалар да, реальный валютанын котировкасы болот, достор да. OTC эмес. OTC бул өзү негизи внебиржевой болот, а вот евро, японская иена, евро, доллар, OTC жок, бул реально котировка да, реальный живой котировка, баардыгыңыздарда бирдей эле жылат. То есть айтып кетмекчимин дагы бир жолу, бул Телеграм бот рандомный эле сигналдарды бере бербейт, достор. Бул реально анализ кылып туруп, анан кийин силерге сигнал берет. Так, үч, эки, бир, ноль, есть. Үчүнчү сделкабыз дагы плюска жабылды, достор. Итак, давайте кийинки валютная парага өтөйлү. Кийинки валютная пара, мисалы, мынакей, евро GBP болот да. Бул жактан биз евро GBPни тандайбыз, достор. Мынакей, евро GBPни 1 мүнөткө и күтөбүз, достор. Обработка кетти, азыр данный момент анализ кылып атат Trading Viewдан да. И мынакей, вверх дейт 1 мүнөткө да. Так, 1 мүнөткө сатып алабыз 300 долларга, достор. Все, 300 долларга кетти. В общем, достор, Телеграм ботко как минимум бир 4000 доллар кетти, достор. 4000 доллар бүт баардыгын жасаш, жакшы индикаторлорду коюу, также плюс еще и нейросеть дагы анализ кылат, достор, бул жакта. То есть үч индикатор менен подтверждать этет. Если үч индикатордон экөөсү туура көрсөтсө да, если эки индикатор үстүгө көрсөтсө да, анализ болуп атса, анда плюс еще напоследок нейросеть дагы подтверждать этет. Нейросеть дагы ошону көрөт дагы и байкайт: ага, все, бул жакта экиден бирөө туура направление покупкага экен деп туруп, и ошону покупка кылып сигнал жөнөтөт, достор. То есть рандомный сигналдар болбойт. Мисалы, даже эки телефондон деле бир одновременно бассаңар, сигнал окшош болуп чыгат, достор. Мынакей, все, бул төртүнчү сделкабыз дагы плюска жабылды, достор. Уже балансымда 7187 доллар болуп калды, достор. Ушундай Телеграм бот менен дагы сиздер торговляңыздарды баштасаңыздар болот да. Если сиздер сигналдардан тажасаңыздар, анда, пожалуйста, ушул Телеграм ботко кошулуп алыңыздар. Абсолютно бесплатно кошулуш. Сиздер ушул Телеграм каналымды алсаңыздар болот, достор, ачык Телеграм каналда. И также менин өзүмдүн авторский сделкаларымды, мен өзү негизи эки жолу торговля кылам бир күндө: эртең менен саат 3тө жана кечинде саат 9да. Ал уже менин авторский, өзүмдүн анализ кылган сделкаларым болот, достор. Кааласаңыздар, ал жака деле кошулсаңыздар болот. Все, достор, ушул көрсөткүм келген нерсем ушул болчу, достор. Телеграм бот уже иштеп атат, кошулуңуздар. Менин Телеграмым ссылканын описаниясы болот. Менин Телеграмымды, менин контакттарымды комментариянын башында тапсаңыздар болот же болбосо видеонун описаниясында тапсаңыздар болот, достор. Сиздер менен мен Нурсултан. Кийинки видеодо көрүшөбүз. Баарыңыздарга ассалам алейкум.